Туугандарыбыз: «Ой, жакшы, сонун жер, бир айдын ичинде кызыл китеп чыгат», — деген. Анан биз ошо жакын туугандарыбыз ушинтип бизди алдап: «Тайке, ушул жерден ала калыңыз», — деген. Анан биз жайлоодон малдарыбыздын баарын ичибиз ачышып, сүйрөп түшүп, сатып, анан ушул салганбыз үйдүчү. Мен эми өзүм кочкордун кулунумун, Нарын областынын. Биякта көп эле элдин баары көрүп атпайсыздарбы, үй салып алганбыз. Эми мунун баарын сносить эткенге болбойт. Эми биз каяка кетебиз? Эми каяктан бизге орун берет? Ушул жака келип орундашып алганбыз. Кызылдай акчабызга, маңдай тери тапкан акчабызга сатып алганбыз. Анан биз кете албайбыз. Иштегенине нааразы эмеспиз, иштей берсин, биз за элебиз. Анан эми кызыл китеп чыгат деп бизге ушундай эме убада берип кетти. Эми ошону күтүп атабыз. Кызыл китеп чыкса, ошо отурабыз. Рахмат, дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Садыр Нуркожоевичке рахмат, кызыл китеп чыгарды. Ошо Садыр Жапаров өзү келген да. Келип анан: «Силер макулсуңарбы? Бул жерде шум болуп калат, эмеден шум чыгат, какой-то бир шум болуп эметкенге силер эме чыдап отура бересиңерби?» — деген. Анан биз эми айла жок, эми отурабыз деп, ушундай деп өзүбүз эме бергенбиз, макулдук бергенбиз. Отурабыз биз, баардыгына макулбуз дегенбиз.